3 күнгө созулган «Агродиалог 2025» агро өнөр жай форуму өз ишин аяктады. Өлкөнүн айыл чарба тармагында мыкты деп табылган дыйкан фермерлерге жана экономикага салым кошкон компаниялар менен ишкерлерге мамлекеттик сыйлык, ардак грамота, чемпион намы ыйгарылган медалдар тапшырылды. Салтанаттуу иш чара Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрында өттү. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, айыл чарба министри Бакыт Төрөбаев агрардык тармактагы ийгилик жараткан чемпион дыйкан фермерлерди, агро ишкерлерге сыйлыктарды тапшырып, жалпы айыл чарба кызматкерлеринин өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошуп, азык түлүк коопсуздугун камсыздап жаткан мээнеткеч ишмердүүлүгү менен куттуктады. Иш чаранын соңунда жалпы конокторго концерттик маанай тартууланды. Жер иштетүү башталгандан тартып жер үстүндө прогресстер башталат. Демек, дыйкандар — адамзат цивилизациясынын негиздөөчүлөрү. Албетте, айыл чарба иши оңой көрүнөт, колунда соко эмес, карандаш болсо. Айыл чарбасында ийгилик жаратууда ар бир дыйкандын, фермердин, агробизнестин, жалпы баарыңардын салымыңар зор экендигин белгилеп кетем. Жыл сайын чемпиондорубуз көп чыксын, алган сыйлыктар кут болсун.